Биз эми, урматтуу көрүүчүлөр, Ноокат борбордук мал базарына кирген кой эчки базарын, сиздерге кой эчки бааларын бир аз билип өтөйүн. Мына ушул токол теке экен, туугандар. Ассалому алейкум, караке, жакшысызбы? Текенин баасы канча экен? 15 000 кем бар. 15 000 сом кеми бар. Эмеге? Үчү чоң теке. Охо. 15 000. Баа болду? 12 миңге бербедиңиз ба? Так. Так, эчкилер сизден. Мына канча экен ушунун баасы? 3,5 миң сом. 3,5 миң сом. Бербедиңиз. Э, кеми бар. А, кеми барбы? Канча бербедиңиз? Распродажа да бу. Канча? 2800гө кичинерээк сатты. Жакшы. Базарыңызды берсин. Так. Эчкилер. Эчкилерден мына ушул жактан билет окшойбуз. Мына эчкилердин баасын бир айтып коюңуз, ака. Сизденби? Мен сүйлөйм. Э, сүйлөбөсөң, баасын айтып кой. Кайсы, кайсы, кайсы? Мына айтып коюң, бааларын. Баалары Сатылды мынау. канчага кетти ушу? 11 миңге кетти. 11 миңге өзүбү? Кулагы менен, а? Эне бала. Эне бала. 11 миңге кетти, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Оны эки баласы менен 10 миң. Эки баласы менен, эгиз улактары менен 10 миңге кетти, туугандар. Мынакей. Мына ушундай. Эми биз кайсы баа болду аткана? Эчки. Кайсы бири? Кайсы бири болду? Кара өзүбү? Улагы мененби же? Канча бербедиңиз? 100 сом кем 4000. Мына соолук койлорду алдыңыздарбы? Алдык, ey. Канчадан кетти? Картыя 100дөн болор. Молодец сиз. Канчадан алдыңыз? Ал şu канча болду? Төртөө 44 500 болду. Наркы 13 000 болду. Кайсы төртөө? 1, 2, 3, төртөө 44 500 болсо, 11 133 сомдон тура келби? 125тен. 25тенби? А, 125 экен. Мына 13 000 болду. Сал адаштым. Мына өзү 13 000 болду. Неме, токто. Жакшы. Кайсы, ким? Кайсы канал? Бул универсал базары. Тарта берем. Айда бериңиздер, ооба. Охо. Мына ушу кунажын канча болду, ооба? Канча? 44 000 болуп тур. Көрдүңүздөрбү? Мынау 28 500 болуп тур, а? Аркаңгысычы? Пирсе, пирсебичи? 6000. Жакшы. Мынакей. Так, мына жерде баа болуп атат окшойт азыр. Кайсыны сурап атасыз, аба? Сурабадыңызбы? Ушу ургаачыларды канча дедиңиз? Каллекен? Канчадан кетти? 8ден кеттиби? 8000ден кетип, туугандар. Э, сизди тартпайм, аке. Ушинтип эле айтчу болдум адамдарга. Ошону айтам да. Так. Монда эчки базар өтө кызып атат. Бул жак эчки базар. Ал эми бул жак болсо кой базар. Биз ушул базардын баардык жерин аралап бүттүк бүгүн. Эми кой базарды аралайбыз. Сизденби бу? Эркек бургаш. Кочкорлор экен, а? Канчадан экен, ака, булардын баасы? 8ден баксак бербей атат. 8000ден сурап атасызбы, а? Бербей атат. Бир кыйла түшүптүр, а, козулар дагы, а? Кичинерээктери 8000ден. Жакшы экен. Базар баасы. А сиз чыкпайсыз. Ооба, айланып жүрөбүз эми. Мени карашо, бересиз 47 кылбай эле, мына теңге 4 өтүп берип. Канча башка 47 бердиңиз? Эчкиби, койбу? Улак, а. 4700. Мына ушул. Мына баланы тарткын. Карасы окшойт, а? Мына баланы тартып койгон. Адам тартпай да коечу, макул. Кайсысы баа болуп атат? Мына карабы, 47 000. 47 000 деген 4700. Мына соолуктарды бир айтып коюңуз эке баасын. Булар 12,5ге бербей койду. 12,5ден бербей коюптур. Булар 10 000ден. Калгандары 10 000ден. Мына соолуку 12,5, эркектер 10 000ден экен. Көрдүңүздөрбү? Охо, кочкорлор канчадан келди? 9-дан. 9000ден. Мынеке 9000ден алыптыр. Сиздикичи эке? Канчадан келди? 8000ден дейт. Ушулар соолук койлор окшойт, жок, кочкорлор экен. 8000ден келиптир. Ушу соолук койлорду билеличи, канчадан алдыңыз? Албадым, сатабыз. Сатылбадыбы? Сатылбады. Сатылбады. Сатыш керек. Кой базары мына ушундай. Алармандарда. Мен эми азыр, туугандар, сиздерге соолук койлордун бааларын билип өттүм. Козуларды, кочкорлорду билип өттүм. Эми куутка коюла турган кочкор издеп жаткан болсоңуздар, мен күчтүү кочкорлорду тартып көрсөтөйүн сиздерге. Тартпа жети, мына камчыбай колду. Так, мен эми куутка издеген кочкорлорду бир сыйра тартып өтөйүн. Эркең. Мына ошо алдымда турган кочкорду азыр мен сиздерге ушул тууралуу толук маалымат берип өтөм. Мунун жашы кандай, канча тиш, бою канча экенин азыр ээсинен баарын сурап билип берем, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Так, биз баштайлы, туугандар, бир аз жышыраак байланышка, жыш жайгашкандыгы үчүн жакыныраактан чыгып калышы мүмкүн. Жалгыз чыгарып көрсөтөм. Так, мына ошо алдымда турган кочкор канча тиш ушул? Эки тишпи? Эки тиш. Гисара булар, а? Таза гисара. Канча экен ушунун баасы? 50 000 сом. Булардын калгандарын подряд бир айтып кеткиле бааларын, бир чекеден баштап. Баардыгы эки тиш. Баары эки тиштен. Баалары? Баалары 50 000ден кеми бар. 50 000ден кеми бар. Эгер сиздер кызыккан болсоңуздар, мен телефон номерин калтырып өтөм. Ар бирин WhatsApp аркылуу көрүп алсаңыздар болот. Мен азыр үстүнөн эле базар ичинде турганын көрсөтүп өтөйүн сиздерге, туугандар. Баасы 50 000ден кеми бар экен. Буутка кочкор издеген болсоңуздар, таза кандуу гисар кочкорлор ушулар, туугандар. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Мына да эки тишпи? Мынакей. Көрдүңүздөр. Эми элдер мындай бир аз жыш жайгашкандыгы үчүн жакшы көрүнбөй жатат. Мунун бою канча экен, укам? Текшерип көрбөдүңөрбү? Мирлан ака, анда телефон номерди айтыңыздар. Кеңири маалыматты элдер кызыгып өздөрү сурап билсин. 77 менен 53 83 09. Ушул номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот, туугандар. Жакшы. Так. Мына кочкорлор кимден экен? Сизденби? Мыналар сизденби? Булардын тиштери кандай, ака? Канча тиштер? Эки тиштер экен. Бул өзүнүн эле жайдарыларбы же гисарбы, ака? Гисарбы, а? Тажикстан дейт. Булардын баалары кандай экен, ака? 30 000ден. Эгер кызыккан болсоңуздар, мына куйруктарын көрүңүздөр, туугандар. Байланыш номерин мен калтырайын. Үйдө дагы барбы будан башка? Кой менен иш кылат экенсиз, а, жакшы, кочкорлор менен. Азыр буутка издеген маал элдин баары мына ушул мага ушул жагып атат, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Сиздер ушул дагы сизден, а? Сиз телефон номерди айтыңызчы анда бир. 75 менен 10 10 34 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр, туугандар. Кочкорлор жаккан болсо, ээсинен кеңири маалымат алыңыздар. Бир аз жакыныраактан чыгып атат, эми эл жыш жайгашкандыгы үчүн. Анда мына ушу кочкорду билейинчи. Сатылдыбы же? Жок, саттык, саттык. Бою канча экен, ака, бийиктиги? 1 метр. 1 метр экен, а? Ошо көрүнүп турат, 1 метр экен. Баасы канча экен? Баасы 60 000. 60 000 сом. Бир жетелеп коюңуз экен арак берак. Мынакей, чоң кочкорлордун бири, туугандар. Мынакей. Боюнун бийиктиги 1 метр дейт. Бог не болду? Баасы 60 000 сом. Көрдүңүздөрбү? Биз телефон номерин калтырайлы эми. 79 менен 0779 менен 55 55 59 59 45. 45. WhatsApp. WhatsApp номери. Ушуга байланышка чыгып, кеңири маалыматты ээсинен дагы алсаңыздар болот. WhatsApp'тан кеңири жерде тартып сүрөткө. Видеого түшүрүп көрүп, баалашып алып кетсеңиздер болот. Мына ушундай. Бул канча тиш эле, сурап алыпмын, ошол? 6 тиш. 6 тиш экен. Көрдүңүздөрбү? Экен. Биз баа болуп аткан кочкорлордун бирин тартып өтөлүчү кана. Кайсы? Мына эки ак баа болуп атат, экөө 53 000. Экөө баа болуп атат экен, а? 53 000 булар. 53 000. Булар канча тиш кочкорлор экен? Кара. 4 тиш. 4 тиш кочкорлор экен. Бутка кое тургандар экен рас, а? Же коюлдубу буга чейин? Гөшкө, гөшкө. А, эт багытында экен булар. Булар карасычы? Карасын 36га бербейди. 36 миңге бербейт экен бул караны. Мынаны көрсөт. Мына тиши тишин алып атам, вот. Так, уруктука дейт. Дагы бир кочкор бар экен мына жерде. Эки тиш. Канча экен мунун баасы? Баасы 40 000 экен. 40 миң сом экен. Узун нерсе экен, а? 145 сантиметр. Бийиктиги 90. Бийиктиги 90 экен. Анча мынча мынау койлордун арасында жыш жайгашканына байланыштуу жакшы көрүнбөй жатат. Эгер кызыккан болсоңуздар, номерди калтырайлыбы? Ооба, 221. 221 менен 10 00. 10 00. 00. 00, ушундай. 10 00 00, вот. Жакшы. Биз дагы базарды аралап, чоң-чоң кочкорлордон, куутка издеген кочкорлордон тартып көрсөтүп өтөйүн, а? Так. Бул кочкорлор кимден экен? Сизденби, кара экен? Мына каралар. О, мынау гисар окшойт, а, таза, а? Бар эле гисарбы же? А, Мунун бою канча экен, бийиктиги? Өлчөбөдүк эй. 90 жогору экен, а? 90дон жогору. 90дон жогору болсо керек. Канча экен мунун баасы? 120 деп атам. 120 миң дедиңиз, өзүн жалгыз. Ооба. Калгандарычы, бир чекеден айтып кетиңизчи кана. Калгандары эки тиште, булардан бир жаш кичине. Мынакей. Мына дагы сизденби? Ооба, бул дагы. Бул канча өзү? Мына сары. Бул дагы 70 деп. 70 миң сом. Арашан. Саттыңызбы атты? Атты сатты. Ат 95ке кетти дейт баягы. Мына ушу бала ээрди көтөрүп алып тур. Так, биз телефон номер калтырайлы, а? Кочкорлордун баары сизде экен. Куутка издегендер болсо, байланыш ачып көрсүн. Айтыңчы. Мына. Мынакей. Ушул кетиш керек экен, а, баарынан дагы мынакей. Караңыздар, кочкордун чоңдугун. Номерди айтыңызчы анда. 0773. 0773 менен дагы 73. Дагы 73. 58 61. 58 61 номерине байланыш ачып көрүңүздөр. Кайерден болосуз? Көкбелден болобуз. Көкбелден болот, Ноокаттан болот мынакей. Көрдүңүздөрбү кочкорлордун сындууларын? Мынакей. Эми бааларын сурагандарын айтпай эле коеюн. Өзүңүздөр дагы баа бересиздер, кеңири келишип алсаңыздар болот. Мен мына жерде бир кичинерээк кочкорду сурайынчы. Мына бир аз. Мына ушуну канчага сурады экен? Баа болдубу ушуга? Э, болуп атат. Канчага сурады экен, ушуну айтыңчы. Калганын сурабайлы, ушуну сурайынчы. Жакшы, жакшы. Ушуну айтыңчы. Канчага сурады? Мен көп сүйлөтпөчү. Жок, баасын айтып коюң, канчага сурады? Оны билбей калдым ачыгычы. Билбей калдым. Тандашкан. Кашканы сурадыбы? Жок, ону наркы бир кашкасын сурады деп баягы. Мына кашканы сурап тур, а? Ушу канчага сурады экен ушуну? Бир аз арыгыраак окшойт. Ооба. Канча тур экен? Канчага сурады? Мына укам билет да, ошол сурап атты эле, ошондо неме кылып атты эле. 20 миңден өттүбү? Жок, ого өтсө керек одон, ооба. Мына ушундай. Көрдүңүздөр. Байланыш ачып көрүңүздөр, кочкорлор жаккан болсо. Мынау сары дагы жакшы экен, а? Сары экен. Гисар. Канча, 4 тишпи? Мына сары менен мынау чым кара мынау. Экөө 4 тиш. 4 тиш. Калган 2 тиш. Калган 2 тиш экен. Көрдүңүздөр. Охо, мине турган кочкорлор экен, карагыла. Свет. Койго кое турган. Минип алса эми болот да, карасаңыз, үстү жым кетесиз. Так. Жок, бул универсал бул экен, Ноокаттан болом өзүм. Так. Бул дагы канча ай бактыңыз ага кочкорду? 1 жылдан бери. 1 жылдан бери багат экен. Канча тишкен бул? 4,5 жашар. 4,5 жашар экен, туугандар. Канча экен баасы? Баасы 65. Баасы 65 миң сом. Канчага сурашты экен? 50ке сураш. 50ге бербедиңизби? Анда буну сатып берет экенсиз бүгүн. 60 болсо, 50ге бербесеңиз ками болот го эми, бере бербессиз го. Аз маз бар да. Аз маз бар, а? Жакшы. Сиздикичи? Канча экен бунун баасы? 65. 65 миң. Сиздикини 55ке сурадыбы? Канчага сурады? Ар кандай. Жакшы. Жайы тарттырайын. Мынакей, туугандар, мына ушу көк кочкордун ээсин мен телефон номерин калтырайын. Үйүндө дагы эгер ушундай кочкорлор болгон болсо, WhatsApp аркылуу байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Айтың, телефон 0552 менен 17 07 48. 17 07 48 номерине байланышка чыгып көрүңүздөр, туугандар. Кайсы канал? Бул канча тиш эле, универсал? Төрт тиш. 65 000 дейт. Кубутка ылайык кочкорлор, туугандар. Мынакей. Мына ушу мүйүздүү кочкор өзгөчө го, а? Канча экен ушу тиши? Канча тиш? Эки жашар. Канча экен баасы? 30 000 сом кеми бар экен. Калгандарычы? Калгандарычы? Кочкорлорду бир айтыңчы баасын. Кочкорлорду кайсы бири? Чекедин айтың. Мынаны 35 деп атабыз, мыналар 30дан деп. 35, 30, 30 миң тегерегинде кочкорлор, туугандар. Көрдүңүздөр, а? Эми акырында мына ушуну тартайын дагы. Ха-ха. Баасын айтыңчы кочкорлордун. 30 миңден кеми бар, туугандар. Мынакей, мен силерге бир нерсени айтып кетейин. Ушул жерден кирем дагы. Мына ушул мал базардын мындайынан айланып, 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 мына ушул жактан айланып, полный айланып туруп, кой базарынан айланып, кайра ушул жерден чыгып кетем, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мен ушул чыгарылышты ушу менен жыйынтыктадым.